Балачак, балачак, кандай сүйкүм карасак деген ыр саптарын укканда ар бирибиз балалыкка бир барып келсек дейт экенбиз. Мындай инсандардын катарын Куудул Абдылда Иманкулов да толуктайт. Айылда талаа жумуштарынан кийин оюнга шашкан каарманым балалыктын таттуу ары бактылуу мүнөттөрүн эстеп, эстен кеткис окуялары жөнүндө айтып берди. Абдылда Иманкулов 1963-жылы 20-мартта Жылкычынын үй бүлөсүндө төрөлүп, балалыгы жайкалган жашыл төрлүү жайлоодо өткөн экен. Балалыкты эстегенде эң биринчи эле атаң, энең. Себеби күнү да жанындасың, түнү да жанындасың, керек болсо койнундасың дегендей. Анан баягы чоңойгон үйүң, эшигиң, суу, баскан жолуң, тоо таш, арык, жайлоо, ушулар элестелет да. Аябай жетиштүү ушундай бир үй бүлөдө чоңойдум деп айта албайм. Себеби мен 11 тууганмын. Кудайга шүгүр, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. 11 туугандын үчүнчүсүмүн. Биз 7 эркек, 3 кызбыз. Баардыгы үйлөнгөн, жайланган, баардыгы неберелүү болуп калышты. Жарымыбыз өз өзүнчө. Демек, эркеликти билгеним жок. Себеби ошо атабыз, ата энебиз малчы болсо, жылкычы болуп, ансыз түйшүк көп. Анан 11 тууган болсок, анан кимибизди эле эркелеткенге мүмкүнчүлүктөр келди дейсиң. Ал кезде ченемдүү эле үйлөрдө алма болор эле. Анан ошончо айыл болсок, эмнеге эгишкен эмес, укмуштай эле сонуна эле бышат экен. Билбейм, баарыбызды жалдыратып эле, ууруга кирдирип эле. Бир азыраак кишилерде неме болор эле, алма болор, ошого ууруга кирчүбүз да. Бизде бир айылдын баш жагында бал челек кармаган Анатолий деген орус болгон. Анан ошол жерге ууруга кирдик 3 бала. Анан үчөөбүз алмага ууруга кирдик. Райымбек деген балабыз алманын үстүндө, берки бала экөөбүз терип атабыз, неме атабыз. Анан эле наржыкта иттин үнү угулуп эле, килдеген овчаркасы бар эле, жаман чоң. Анан мынтыктын үнү угулуп калды. Тарс деди. Экөөбүз качтык. Мына суунун ичине түштүк. Ал качып баратканда ит уйгак деп коет, бир тикенек бар, мына таптакыр акмактай неме. Тытылып, пытылып, анан түшүп алып, анан суга түштүк. Баягы алманын башында досубуз жок да. Анан ойлодук, аны атты, ал азыр өлүп жатат деп атабыз да. Анан экөөбүз отуруп алып, анан кучакташып алып ыйлап атабыз. Тигил өлдү, эмне деп болот, үйүнө эмне деп айтабыз, эми ким ээсип барсам эмне дейбиз деп экөөбүз кучакташып алып ыйлап атсак, анан тиги барып калды. Баягы көйнөгүн берин шымынан чыгарып туруп, ушундай кылып туруп, суудан куюп туруп түйгөн экен, баягы орусчу. Анан жеңин дагы топшолоп койгон. Көйнөктүн ичине жеңи, муну баары алма да. Алманы толтуруп туруп, мен муну баса албайм. Анан келип калды аркабыздан, адыйлап алган. Алмага деле көндүрмөй жок. Үчөөбүз кучакташып алып ыйлап атабыз. Ошондо түшүнбөппүз да, ошо алма үчүн кишини атып коймок беле, азыр келет деп деген түшүнүк калдык да. Биз алма менен уже тигил өлүп жатат уже деп элестеткенбиз. Далай уурулукка барганбыз. Ошентип кармап калган күндөр болгон. Мектеп дегенде аппак парта, кызыл доска жана биринчи мугалим эсиңе түшөт. Ошондой эле Куудул экенин байкаган Абдылда Иманкулов мектепке жүк ташуучу унаа менен барган. Канмет деген аксакал бир чоң грузовой машина айдачу, ошо Уйчу айылдын балдары, Жылкы айылдын балдары чогуу ошондо келгенбиз. Мен ушу 4-5 класстан баштап 10 классты бүтүп кеткенге чейин атыман дагы, фамилиямдан да айтчу эмес да. Эй, артист, чык доскеге деп койчу. Урушканда дагы эй, артист деп урушчу. Анан 10 классты бүтүп кетип атканымда мектебибиз 2 корпустан турат эле. Ортосунда чыгып баратсам, химиядан берген эжекем, Күкүк эже, ал киши да бар азыр. Өзүм аяш апам болот. Анан ал киши: «Эй, Абдылда, бери кел», — деп чакырып калды. Бардым. Барсам, колуман кармап алып айтты: «Абдылда, — деди, — сен сабактан өзүңдүн акыбалыңды билесиң, э?» — деди. «Мен билем, эже», — дедим. Десем, айтты: «Мен сага аттестатыңа 5 коюп берем, — деди, — бирок сен мени уят кылып, жогорку окуу жайга барбагын, — деди. — Сен только артист болгун, макулбу?» — деди. Мен: «Болду, эже», — дедим. Азыр ошол аттестатымдагы жүргөн жалгыз 5 ошол эжемки. Бала кезимде ушул турмушумду, ушул немемди тилечүмүн. Азыр так ошону жашап атам. Бирде бирөө сурап калды: «Артист болбосоңуз, эмне иш кылат элеңиз?» — деп десе, жанымда туруп Рахман айтат: «Артист болбогондо, пожарник болмок», — дейт. «А эмнеге пожарник?» — десем, айтат: «Баары бир иштебей айлык алган иш тапмаксың да», — деп. Физика, математика, химия сыяктуу сабактарды жактырбаган каарманым жайкы каникулда окуучулар менен кошо колхоздун жумушун аткарчу экен. Бирок чөп чаап, пахта терүү Иманкуловдун колунан келбегендиктен, чөпчүлөрдүн суусунун кандырып, суу, жарма ташуу милдетин аткарчу тура. Ошондо 3 жыл иштеп калабыз да, жетинчи класстан баштаганда 10-класс бүткөнчө. Мен 3 жыл катарынан жармачы болдум. Жармачы дегеним кандай? Ооба, жармачы деп коечу. Поварлар жарма жасап берет, фляг фляг кылып. Эми окуучулар көп да, и еще колхозчулар кошулганда бир топ киши. Анан жармачыга бир ат бекитип берет эле же өгүз. Ошол ат менен ошол иштеп аткан жерлерине жарма жүктөп барасың да. Таштай муздак булак бар, анан мындай көлчүк кылып койгон. Анан ошол жерге баягы фляг фляг кылып жармаларды бастырып койгон. Но анын баары баардыгына жетпейт. Анан поварлар шашканда, анан баягы жаңы эле неметилген, пышкан жармадан же күндө турган жармадан кошуп берет, анан алып барып. А мен ошентип жакшы досторума, немелерге ошо муздак муздак жармаларды алып барат элем. Анан жиниңе тийгендер да болот да, бир класс мурда окуган, эки класс мурда окуган, анан тигиндей мындай. Анан баягы көңүлүңө жакпагандар болот да. Эми кээ бир бала кезде ушундай болот эмеспи. Аларга ошо жылуу же ысык жарманы алып барып коем да. Жармамды ичпей туруп кулатып беришет эле тээ тоонун башынан. А флягдагы мындайынан кулабайт экен да, мындай тикесинен кулайт экен, мындай болуп, мындай кулабайт экен. Ошентип чөптөр болсо узун узун болот. Далай фляг издедим, фляг издеп жүрүп эле кечкечи. Ал эми балалыкта баары эле аруу сезимдерди башынан өткөрөт эмеспи, кат жазып, кат алышып дегендей. А бирок Абдылда Иманкулов бирөөнү сүйгөнгө караганда эки жашты сүйдүрүүгө аракет кылчумун деп күлдүрдү. Мен өзүм бир кыздарга ашык болуп, анан ошонун көңүлүн таап, ошонун аркасынан чуркаганга караганда, кайсыдыр бир балдар «Мен ушул кызды жакшы көрөм» деп мындай неме кылса, мен ошолнун суроосун аткарып, тиги кыздан жообун алып, мындай неметкенге көбүрөөк кызмат кылдым да. Ошондон уламбы, негедир мага бизден 1 жаш, 2 жаш, 3 жаш улуу балдар көп келет эле. Мен ошолордун көбүнө катташтым. Керек болсо, алардын көбү үйлөндү. Мага ушунчалык ырахат эле тигинин жообун алып, анан тиги балага апарып, ал ушунчалык ыраазы болуп, күлүп жайнап, тим эле баягындай болуп отурган. Мен ошолорду карап ырахат алат элем да. Бери окуп алып, анан ушундай жакшы жазылган болсо, тиги баланын үйүнө бутуң жетпей кууратат да. Аныкын алып алып бияка дегендей. Ошо анан мектепте, тиги класста берип калыш керек. Колдон келсе, кайра жоон класстан алып калыш керек, чем үйүнө барып түн 1 убакка чейин күтүп отурбай. Азыр смсиң деле кээде түшүп, кээде түшпөй калат. Азыр ойлосом, ошо смс экен. Кара чачым ак болуп, кайран жашты жоктодум, канаттуу куштай балалык кайрылып келбейт окшодуң дегендей, Куудул Абдылда Иманкулов кайрылып келбес балалыгына бир кылчайып, өткөн күндөрүн жылмаюу менен айтып, кебин жыйынтыктады.